Бисмиллахи рахмани рахим, альхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Аллага мактоолор айтабыз, пайгамбарыбызга салаваттар айткандан кийин, урматтуу момун мусулмандар, урматтуу бир туугандар, мына өзүңүздөр күбө болуп турасыздар. Азыр бул жерде жалпы умрага кеткен жамаатты тосуп ататтар, эл журтубуз. Ал эми биз ошол эле учурда муфтият тарабынан уюштурулган 60 квота берилип, ошол 60 квотанын ичинде диний кызматкерлерди ардактап, аксакалдарыбызды, 60 кишиден эжекейлерибизди, аларды махрамдарын кошуп, муфтият тарабынан уюштурулган умра сапары бар эле. Алар дагы ушул азыркы рейсте келататтар. Биз азыр муфтияттан ошолор дагы жөнөткөндө, азирети муфти өзү узаткан, биз тосуп алганда, кудай буюрса, мына биз тосуп алабыз аларды, кош келипсиздер деп. Мына ушул жерден, кудай буюрса, самолеттон түшүп чыгышы менен элге батасыны, элге жакшы тилектер менен, кудай буюрса, иншалла, тосуп алып атабыз. Бисмиллахи рахмани рахим, альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, сумма амма бад. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу кыргызстандыктар, мына биз умрага барып, жакшы аткарып, Мединада болдук биринчи 3 күн. Андан кийин келип туруп, Меккеде умраларды аткардык. Умраларыбыз аябай жакшы болду. Мына колдоочулар дайыма бизге колдоп турушту. Бар жагынан эч кыйынчылык болгон жок, аябай жакшы өтүп келдик. Эң биринчи баарыбыз жараткан Аллах Таала чексиз мактоолор айтабыз. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам саламдар жана салаваттар болсун. Ушундай биздин ыйык жерге барып, пайгамбарыбызга зыярат кылып, Кудай Тааланын үйү болгон Байтуллосу болгон Каабатулланы таваф кылып, умра ибадаттарын аткарып келишибизге себепчи болгон жалпы адамдардан жана ошондой эле биздин ушул жакшы зыяратыбызга, ибадаттарыбызга себепчи болгон жалпы жааматтан жана ошол Кыргызстан мусулмандарынын азирет муфтийге терең ыраазычылык айтабыз. Кудай Таала баарыңыздардан ыраазы болсун. Эл жерибизге Кудай Таала аманчылык, тынччылык, ыймандуулук, ынтымактуулук насип кылсын. Ар кандай жамандыктан Кудай Таала баарыбызды сактасын. Бисмиллахи валхамдулиллах. Ассалату вассаламу аля саййидина ва расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин, амма ба'ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадиси бар: «Ман лам яшкурин нас яшкуруллах» деген. Аллах ыраазы болсун. Ушундай бизди махрамдарыбыз менен жардам берип, бизди умрага жөнөткөн. Мен умрага өмүрүмдө биринчи жолу барышым, махрамым менен барып келдим. Муфтиятка жана андагылардын баардыгына, устаздарга, устазаларыма, баардыгына ыраазычылык билдирем. Эң сонун, жогорку деңгээлде сонун болуп барып келдик. Аллах ыраазы болсун. Ошону менен биргеликте азирети муфтибизге дагы чоң ыраазычылык билдиремин. Аллах ыраазы болсун. Үй бүлөсү менен эки дүйнөдө бактылуу кылсын Аллахым. Бисмиллахи рахмани рахим, альхамдулиллах. Мына кудайга шүгүр, биз аман эсен умрага барып келдик, иншалла. Жамаатыбыз баары чогуу барып, чогуу келди, баардыгы тынч. Буну эми уюштургандарга, иншалла, демөөрчүлөргө, айрыкча азирети муфтийге, муфтият жамаатына чоң ыраазычылык билдиребиз. Алла ыраазы болсун. Баарыңыздарды Кудай Таалам кылган дубаларды кабыл кылсын, тилектерди кабыл кылсын. Баарыңыздардан рахмат. Кудайым колдосун. Ассаламу алейкум. Бисмиллахи рахмани рахим, альхамдулиллах. Алхамдулиллахи раббил аламин ва салату ва саламу ала расулиллах. Мына биз бүгүн ушу Кыргызстаныбызда биринчи жолу акысыз умра хажысыны муфтиятыбыздын уюштуруусу менен барып келдик. Өтө жакшы өттү. Мына Алла Таалага мактоо, пайгамбарыбызга салават. Мына ушул муфтиятта иштеген муфти азиретибизге рахматыбызды айтабыз. Өтө ыраазыбыз. Көптөгөн жерлерди көрдүк. Башчыбыз, ажы башчыбыз жакшы жигит экен, Салман деген, көп жерди билет экен, көп жерлерге апарды. Төөлөрдү көрдүк, төөнүн сүтүн ичтик. Жана башка мына президентибиздин Кыргызстанга алып койгон жерлерин барып көрдүк. Жигиттерибиз жакшы ошо Арабияда кызмат кылып жатат экен. Алар чакырып мейман кылышты. Өркүндөп өсө берсин мамлекетибиз, элибиз. Мына бизге кызмат кылган жигиттердин да өмүрлөрү узун болсун, элибиз тынч болсун, өркүндөп өссүн. Мындан ары дагы мына ушу муфтиятыбыздан дагы ушундай акысыз жөнөтүүлөрдү уюштурушуга биз макулбуз, каалайбыз ошону. Элибизди ушундай бир жакшы жөрөлгөлөр болсо, уюштуруп берселер, өтө жакшы, биз ыраазыбыз. Алла Таала кылган ибадаттарыбызды кабыл кылган болсун. Уюштуруучуларга, Аравиядагы демөөрчүлөргө Алла Таала иштерге ийгилик берсин. Алла Таала ушул кылган ибадаттарыбызды кабыл кылган болсун. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах. Алхамдулиллах Раббил аламин ва салату ва саламу ала Расулиллах. О жараткан, ушу эл жерибизде арзанчылык, молчулук, токчулук, тынччылык болсун. Мамлекетибиз өнүп өсө берсин. Жаштарыбыз, Алла Таала, мына ушу көп кызматтарды кылып, баардык дүнүйө жүзүндө биздин кыргыз элинин жигиттери кызмат кылып жатат. Мына Аравияда дагы көптөгөн жигиттерибиз кызмат кылып, бизди мейман кылып, ошолордун ишиге ийгилик берсин. Мына ажылыкка бара электерди Алла Таала насип этип, муфтиятыбыз ажыга бара электерди да жөнөтсүн. Дайым ушундай болсун, жакшылыктар болсун.